2026-жыл 31-март. Бизде Бүргөндү Достук айыл өкмөтү, Кызыл Тоо айылында номер 25 балдар бакчасы, садикте аристон жарылып, Аллах бир сактаган да. Мындай акыбалга келтирип койгон садикти. Садик страшно, бомба да, бомба түшкөндөй эле болуп кеткен. Мына садик, трещиналар, щель, плитаны ушунчалык удар катуу болгон, көтөрүп таштаган да. Мына плита стеналарды ажыратып таштаган. 100 литрлик аристон экен, 7 жылдан бери иштеп аткан экен, былтыр бир ремонт кылдырган экен. Ону жака чейин атылган да. Бул жерде перегородка болгон экен, ошол эле чуркалап коюп. Шу жака чейин помех берген да. Повреждение ушул жеринен. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жашоого. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле. Сураныч.